Азыркы сабакта биз тейкер болуп, USDT сатып алганды үйрөнөбүз. Ал үчүн биз P2P площадкага киребиз. Биякта эң биринчи фильтрлерди коюп алабыз. Мисалы, биз эң азын алабыз, 900 сомго. Андан кийин биякта биздин акчабыз кайсында? Биздин акчабыз азыр Оптима банкта бар. «Купить USDT» дегенди басабыз. Андан кийин условиясын окуйбуз. «Здравствуйте, после оплаты обязательно пришлите чек», — дейт. «Из-за рубежа не принимают, работаю только с Кыргызстаном», — дейт. Хорошо, биз дагы Кыргызстандабыз. Ушул жерден условияларды жакшы окуйбуз. Анан баардыгы менен макул болгондон кийин, мисалы, 15 минутта төлөшүңөр керек дейт. Курс 87 экенин көрдүк, бияка 900 сом деп жаздык. Могул жерден «Купить» ти баскандан кийин уже артка жол жок болуп калат. Артка жол бар, отмена кылсак болот, бирок ал биздин рейтингке влиять этет. Ошон үчүн «Отменить» ти баса турган болсок, ушул жерден «Отменить» дейбиз да, башкаларды карайбыз. 900 сомго алабыз дейбиз. Так, «Купить USDT». Азыр кийинки бетке өтөбүз. Так, бул жерден биз Оптима банкты тандайбыз дагы, могул кошелекко акча жөнөтөбүз. Азыр биз Оптима банктан акча жөнөттүк, 900 сом. Жөнөткөндөн кийин «Оплачено», «Далее» дегенди басабыз. Ооба, биз ушул адреске жөнөттүк. Галочканы коебуз да, «Подтвердите оплату» дейт. Подтверждаем. Эми контрагенттин подтверждениясын күтөбүз. Ал азыр өзүнүн кошелегин текшерип атат. Текшерип, биздин 900 сом түшкөндөн кийин «Платеж получен» дегенди басат. Так, контрагент «Платеж получен» дегенди басты. Азыр биз рейтинг коюп коебуз, положительный. Ал дагы бизге положительный отзыв коюптур. Ушуну менен бул сабак бүттү. Мындан кийинки видеодо ушул процессти смартфондон көрөбүз.